Ангуин Нурматайм Даркана Сидар. Кечээ күнү эфир сакталбай калды. Зарат мүчү калыптар, ошондуктан аябай көп теманы сүйлөгөн болчубай кечээ күнү. Анан мага да аябай көп суроолор келип атат. Эмтим гимнастика, стандарт сабагыңыз 900 сомдук сабагыңызды качан баштайсыз депчи. Ошол суроолорго жооп берип кетейин. Жана дагы бүгүн кыскача кечинде вебинар, 3 күндүк вебинарыбыз башталат. И кечинде сиздерге ошол сабак боюнча открыто ачык кылууну чечип бердик. Кудай буйруса кечинде эфир болот. Ага чейин сиздерге кыскача дагы айтып кетейин. Бул стандарт сабак. Стандарт сабакты эмне үчүн баштап атабыз? Себеби билесиздер, азыркы учурда аябай өз билим алып аткан мезгил. Анан дагы бизде көбүнчө эле виптер менен иштешкен үчүн убактыбыз такыр болбой атат да. Азыр дагы бул жакка мен вип офлайн иштешкен кыздарга келдим. Алар менен отурганча сиздерге жоопторду эфирден берип коеюн дедим. Салам Айгүлжан, эмне телефон мага жетче албайсыз же албайсыз, эмне болдуңуз? Мага бүгүн чалып коюңчу. Стандарт сабагыбызды кудай буйруса июлдан баштайбыз. Эртеге мынгу офисибизди ачкандан баштап анан баштай турган болдук. Анан офлайн стандарт сабагыбызда билесиздер 900 сомдон кылабыз деп туруп кылбай калдык. Аны дагы биз өзүбүздүн жумуштарыбыз аябай көп болуп өзүбүз дагы окуган үчүн аны кыла албай калдык. Кудай буйруса ошол эле баада июлдан баштайбыз. Кандай десем дагы өтө сонун чоң программалар, бул жакка өтө чоң көп программалар кошулуп жатат. Эмне боюнча? Бул женский ден соолук боюнча. Билесиздер, бул аялдык ден соолук эң маанилүү экен. Эң маанилүү экен. Ошол боюнча кыскача эфир кылайын. Кечээ күнү бала тарбиялоо боюнча көпчүлүгүңүздөр сабак бала тарбиялоо боюнча сабак канчадан кыласыңар, кыласыңарбы деген сөздөр болуп кетти. Биздин бала тарбиялоо бул ошол стандарт сабагыбызда дагы бар. Стандарт сабагыбызды ошол июлдан баштайбыз. Ошол жакта комплексный болот бала тарбиялоо, ден соолук боюнча, айымдардын ден соолугу боюнча. И плюс биз өзүбүз азыр өтө чоң ачылыштар болот деп ойлойм. Эмне себептен? Себеби интим тренер боюнча бизде билетастар көпчүлүк онлайн тренерлер бар интим гимнастика боюнча. Ошол онлайн тренерлер менен офлайн бул тренердин вообще чоң айырмасы бар экен да. Биз ойлогонбуз бул онлайн эле сертификатыбыз бар и ошол онлайн эле окутуп жүрөбүз, офлайн сразу офисти ачып эле баштайбыз деп ойлогон болчубуз да. А так көп аябай көп ал жакта биз билбегендер биз билбеген эйтоо практика жүзүндө аткара турган жумуштар аябай көп экен. Аны эмне кылган экенбиз? Бул онлайн өткөндө 10 эле техниканы ашып барсаң техниканы берип коюп өтө берет да. Азыр интим гимнастика, төшөк сырлары деп аябай көп кандай онлайн өткөндөр аябай көп тренерлер, бирок анын ичинде вообще такыр офлайн иштешкенде онлайн офлайн ачылыш болгондо бул айымдардын уже женский кайсы булчуңдары кандай иштейт, булчуңдары өлүп калганбы, булчуңдары канча даражада бекем, жана дагы бул матка, бул ылдыйдабы, опушение матка барбы, жокпу, анын баардыгын сен билишиң керек болот экен да офлайн окутканда. И ошонун натыйжасында биз өзүбүз тренер, именно тренер деген сертификат алуу үчүн, онлайн сертификат алуу үчүн биз азыркы учурда окуп жатабыз. Окуп жатабыз ошол стандарт сабагыбызга. Ал интим гимнастиканы аябай чоң ачылыштарын кошобуз кудай буйруса. Интим гимнастикада биз ойлойбуз эми бул гимнастика эле жасоо дейбиз да.
А так жоқ андай эмес экен, бул гимнастика жасоо менен биз женский жакты ден соолукту өтө бекемдейт экенбиз. Мен ойлогом бул биринчи стадияда бул общение матка бардында болот, 3-тү төрөгөндөн кийин айымдарда эмне болот? Биздин булчуңдарыбыз кеңейип баштайт. Бул булчуң, конечно, өз ордуна келет, калыбына келет. Мисалы үчүн биз ичибиз боюнда болгон мезгилде ичибиз чоңоет, э? А матка чоңоет, чоңоет. Ичибизде бала болот, ал бала болгон мезгилде ич чоңоет дагы кайра төрөгөндө бизге калыбына келет. Ошондо биз бир экини төрөгөндө калыбына жакшы эле келет, уже үчүнчүнү төрөгөндө биздин ичибиз кирбей калат экен, ичибиз кириши кыйыныраак болуп, бул сырткы белди эле тарта берет экенбиз да, белди эле бел бекем болуш керек деп эле только бизде кыргыздарда белибизди эле катуу байлап эле жүрөт экенбиз. А так биз женский жакка именно көңүл бөлбөйт экенбиз да, бул аялдык кунапка биз вообще көңүл бөлбөйт экенбиз. Ал жакты гимнастика жасабайт экенбиз, ал жакка уход кылбайт экенбиз, болду уже бала чыкты болду, биздин сырткы көрүнүш эле болуш керек деп ойлойт экенбиз да. Сырткы көрүнүш, чтобы биз ичибиз мынтип чыгып жүргөндө биз сырткы көрүнүш болот, э? Сырткы көрүнүш бул адамдарга жашнакай болуп жүрүшүбүз керек деп эле ошол ичибизди эле байлайт экенбиз, ичибизди эле кетиребиз деген эле ойдо жүрөт экенбиз. А так бул ич каяктан чыкты, эмне себептен кетпей атат ал ичибиз, ошонун бул өз ичинде вообще кандай десем глубоко изилдеп чыкканда бул биздин ички ново, ичибизде диастез болот и ошол ичибиз дагы кирбей калат экен. Себеби ичибиздеги булчуңдар ажырайт экен да, уже биздин терибиз эмес, сырткы тери эмес, бул ичиндеги эттер. Элестетиңиздер, сиздерге бала чоңоюп атат, ички уже ички биздин денебиз уже мындай болуп чоңоюп атат, э? Чоңойгондо ошол ички булчуңдар дагы жарылат экен да, жарылат экен, кадимкидей жарылып анан кайра ал калыбына келиш кыйыныраак болот экен дагы. Ошонун себебинен биздин ичибиз да кирбей калат экен. И бул жактагы биздин женский жагыбыз именно ал жака көңүл бөлбөйбүз дагы, ал жактан бала, элестетиңиздер, баланын башы чыкты, бала общий бала чыкты, канча килограмм, мисалы үчүн 2 килограммдан 4.5-5 килограммга чейин бала чыгат, э? Бизде женский жактан уже бала чыгат да. Бала чыккандан баштап ал калыбына булчуң кайра эле мындай болот экен, кеңейет экен дагы кайра эле мынтип калат, э? Ошондой эми элестетебиз биз, аябай шишип кеттик, э? Семирдик деп коелу. Семиргенде сиздер тамак жебей койдуңуздар, э? Тамак жебей койдук, 10 күн 10 күн голодание кылганда эмне болот? Сиз эгерде физический кыймылдабасаңыз, физический гимнастика, физический упражненияларды жасабасак, ал эмне болот? Шалбырап эле, бош эле болуп, баягы өзүнүн майын эле жоготуп коет, э? Ошол сыяктуу бизде дагы бул булчуң, биздин женский жактагы булчуң ичиндеги кеңейет дагы кайра эле бул мындай эле болуп өзүнө алсыз катары эле сезип кайра эле мынтип калат экен да, өтө бош болуп калат экен. Ошол бош болгон мезгилде бул женский жак эмне болот? Конечно, бул ошо матканы кармап тура албайт, катуу эмес да. Мына элестетип көрүңүздөр, бул жакта матка турат. Матка бул бош болсо уже маткалар ылдыйга түшүп баштайт экен, себеби бул жак бош, э? Биздин кынап бош. Бош мезгилде матка ылдый болуп баштайт, матканын үстүндө бөйрөктөр турат, э? Биздин органдар турат да, ошол органдар баардыгы ылдый карай баштайт экен. Эми элестетип көрүңүздөр, биз карыйбыз, э? Жаш өткөн сайын 45-50 чыккан мезгилде биздин денелерибиз ылдыйды карап эмне болот экен, карый баштайт экен. Баардык денелер бул булчуңдар баардыгы ылдый карап баштайт экен. Ошол эле сыяктуу бул матка дагы биз 3-4 төрөгөндөн кийин булчуң бош болгондо уже өзүнө таштай баштайт экен, кармап тура турган, мондай кармап бекем кармап тура турган. Бизде кынап жок болгон үчүн, бош болгон үчүн
ал маткалар ылдый түшүп баштайт. Анан биз ойлойбуз да, биринчи экинчи стадияда биз матканы эмне кылабыз, гимнастика аркылуу биринчи экинчи стадияда көтөрүп алсак болот. А бирок үчүнчү стадияга келгенде биз матканы эч качан да гимнастика аркылуу көтөрө албайт экенбиз. Ал сөзсүз операцияга барат экен. Если биз операция кылдыра турган болсок, үчүнчү стадияда бул, конечно, бул биздин жаныбыздагы ошол матканы кармап туруучу турбалар бар. Ошол турбаларды байлап туруп өйдөгө көтөрүп тийип коёт экен. Операция алганда матканы албаш үчүнчү, анан ал турбаларды көтөрүп коёт, турбаларды байлап туруп өйдө көтөрүп коёт эки жагынан матканы. А бирок ошол мезгилде дагы биз, конечно, женский жакты биз гимнастика аркылуу кынапты бекем кылбасак, дагы эле кайра эле түшүп баштайт экен, Ан үчүн эмне кылыш керек экен? Бул операция кылгандан кийин деле сөзсүз бул гимнастиканы жасоого туура келет экен. Анан биз көпчүлүк айымдар бар, мен уже матканы алдырып салдым, эми ал жакта проблема жок деп ойлойт экенбиз да. Эми көптөгөн айымдар бул 50-60 чыккан айымдарда көбүнчө обшение матка болот. Уже үчтү төрөгөндөн баштап эле бизде булчуңдар кеңейип баштайт, булчуңдар өзүн алсыз сезип баштайт экен дагы. Акыры 60-70 келгенде эми элестетиңиздер, матка түшүп калганда вообще страшно көрүнөт. Бул туалетке барганыңыздарда деле тыгылып ушундай болот да. Чоң аялдарда ушундай болгон үчүн алар акыры маткасын алдырат. Бул 4-5 стадияда матканы алдырып салат гинекологдор. Ал барса уже операция дейт, операциядан бул алдырат матканы. Алдыргандан кийин деле биз ойлойбуз, ошо болду, маткабызды алдырып койдук, эми эч нерсенин кереги жок, бул жактан кутулдук деп ойлойбуз да. Эми ал матка бакы кынапка такалган сайын туалетке барсаң деле түшүп кетчү, чыгып кетчү болуп ооруйт да алчы. Ошол мезгилде ал матканы алдырды, кутулдум деп ойлойт оорудан. Бирок жок, анда деле биздин жашыбыз өткөн сайын биздин баягы матканы кармап туруучу эмнелер болот. Матка турат, анын үстүндө биздин эки бөйрөктөр турат. Бөйрөктөр бул матканы мындай кармап турса, бөйрөктөр бул жакта турат дагы, матка ордунда турат. Ошон үчүн бөйрөктөр да ордунда турат. А если бул матка жок, уже биздин бөйрөктөр органдар ылдый карап баштайт экен. Ошонун айынан уже айымдардын эмне болот, бөйрөктөрү ооруп баштайт экен. Себеби бөйрөктөр ылдый келип баштайт экен, көрдүңүздөрбү? Органдар жашыбыз өткөн сайын биздин бул дене, мынгу терилер ылдый караган сайын биздин органдар дагы ылдый карай баштайт экен. Ан үчүн биз, эгерде биз ошол жашыбыздан баштап где-то үчтү төрөгөндөн кийин уже гимнастиканы сөзсүз кылып башташ керек. Ар бир айым кылыш керек экен, муну жасаш керек экен. Ошол гимнастикаларды жасап турсак биздин ден соолугубузга пайдалуу экен. Эми элестетип көрүңүздөр, биз ден соолугубуз чың болсо, ушунчалык оорубай турган болсок, ден соолугубуз жакшы боло турган болсок, биздин бул үй бүлөлүк эмнеге жакшы? Балдарыңызга деле жакшы, бул жолдошуңузга деле жакшы, үй бүлөлүк каражатка деле жакшы болот. Көптөгөн айымдар бул ойлойт да, мен эми лечение алам дейт да, эми карыган сайын ушундай болот экен да дейт. Анан көптөгөн кары эжелерден угуп калабыз, ушул жашка чейин иштедик, эми иштегенден кийин эмне дейт? Иштегенден кийин пенсияга чыктык, пенсияң бирок эмнеге, только дарыга эле кетип калат экен деп ойлошот да. Ушундай айтышат. Мен чоң эжелерден ушундай сөздү аябай көп уктум. Сен пенсияга чыкканга чейин ден соолугуң бар, ден соолугу болгон мезгилде только биз иштейбиз дейт да. Иштеткенсиң, ден соолугуң уже кетип баштаганда пенсияга чыгат экенсиң. Пенсияң бул даже дары дармектерине жетпейт экен деп ойлошот да, айтышат ошол нерсеничи. Конечно, бул ден соолугуну мурдатан караган эмес, бул жаш мезгилдигинен ал нерселерди жасабаган үчүн пенсияга чыгат дагы только дары дармек эле кетип калат пенсиясы. Ошондуктан урматтуу айымдар, бул азыркы учурда биздин жашообуз өтө сонун. Бул сиздер бир эле барып жасабастан, азыркы учурда бизде онлайн сабактар, онлайн гимнастикалар, ютубта карасаң ошончосу бар. Бирок ютубтан караганда биз аны туура так аткарышыбыз керек.
керек болот экен. Эгер да биз туура так аткарбай турган болсок гимнастикаларды, анын да зыяндуулук жактары бар экен да. Андыктан эмне кылышыбыз керек? Биз ар дайым кылганда биз эмне бак азыр онлайн эмчим тренерлер аябай көп, ушунчалык көп болуп атат, бирок мен ойлойм, ал оңой эле техникаларды берет да, ал эми жоопкерчилик өтө чоң болбойт. Себеби ал адам бир күн жасайт, эки күн жасайт, айымдар жасабай коёт атат. Ал эми биз ошону билгенден баштап бул офлайн ачыш үчүн биз эмне кылышыбыз керек экен? Өтө жоопкерчилик күчтүү болуш керек экен. Биз себеби ар бир келген айымды караган үчүн ар бир айымды результатына карап жоопкерчилик күчтүү болгон үчүн биз аны көп техникаларын туура жасоону үйрөтүшүбүз керек. Мен билгенден баштап анан өзүбүз окуй баштадык. Билесиздер, азыркы учурда Курбанбаева Гүлбай көзү ошо тренерге окутабыз. Жакында сертификатыбыз келет. Бул жерде суу тартуу көрсөтөсүздөр. Мен сиздерге киргизип атам. Эми жакында биз өзүбүз экзамен тапшырабыз. Женский жак менен суу тартуу. Суу кадимкидей биз суу тартууну үйрөнүшүбүз керек. Себеби кынапты ушунчалык бекем булчуңду өтө активный кылып алсак, эгер де биздин ден соолугубуз бардык жактан аялдын ден соолугун күчтүү кыла алат экенбиз. Эми кандай деп ойлойсуздар? Мисалы үчүн женский жак бул миома, киста мисалы да, бул сиздер жолдошуңуздар үчүн эле эмес, бул жерде мен түшүндүм, мурда бул айымдар, көпчүлүк айымдар келет да, эмчим гимнастика кылса, чтобы мен кынапты эле тарылсам, мен жолдошума эмне болот, жагымдуу болсо болду, кыздарга кетип калбаса болду деп ойлошот да. Ай бирок бул жерде эң чоң маанилүү нерсе бул биздин өзүбүздүн ден соолугубузга өтө пайдалуу экен, өтө пайдалуу бул. Эми көптөгөн айымдар бул киста деген нерсе, эрозия деген нерсе болуп атат. Бизде канча процент? Уже 80% айымдарда эрозия сөзсүз болот экен да. Ал эрозияны дагы бул биздин женский жакта булчуңдар иштебегендин айынан бул эмне болот экен? Ошол эрозиялар пайда болуп баштайт экен, миома пайда болуп баштайт, андан сырткары бул киста алар пайда болуп баштайт. Канчалаган айымдар уже кистасын алдыргандар бар. Миома, бул уже миома эң чоң проблема, миома болот. Миоманын дагы бул жакшы жагы жок да, мындай карасаңчы. Ал өсүүчү миома болот, өспөөчү миома. Бул эркек жана эмне болот, эркек жана ыргачы дегендей да. Ошол сыяктуу миомалар пайда болуп баштайт экен. Бул миома уже биздин канды сооруп, ал биз мишни келет го, ошол эле кандарды сооруп өзү чоңоюп баштайт экен. Канды эле, канды эле сооруп отуруп миома кадимкидей чоңоюп баштайт экен. Бул нерсени мен качан, мен апамдын маткасын алдырган мезгилде апамдын миомасы аябай чоңоюп кеткен. Канча, 1.5 kg болуп калган, бул ушундай 5 айлык баладай болуп чоңоюп калган да. Ал элестетиңиздер, эми канды эле ичиңиз бул мишине келген канды эле өзү ошо менен тамактанып отуруп өзүнө чоңойтуп алат экен да. Акыры барып бул маткаларга жабышып, бака клеткалар ушунчалык баягы тамырлар менен жабышып отуруп, ал вообще акыры барып эмнеге алып келет? Ракка алып келет. Ракка алып келгенден кийин уже биз вообще такыр анан арыла албайт экенбиз да. Ал эми эртерээк алдыра турган болсок, если миоманы, миома пайда болгондон кийин сөзсүз операция жолу менен алынат да. Ага чейин бул биз если миоманы пайда кылганга чейин гимнастикалар менен заниматься этип турсак, бул машыгып тура турган болсок, эч кандай бул миома, киста, бул дагы женский оорулары вообще жок болот экен. Женский бизде эң главный женский оору пайда болуп баштагандан баштап эмне пайда болуп баштайт экен? Бөйрөк оору, калган оорулар бардык пайда болуп баштайт экен. Бул ооруларды деле билесиздер, мен ден соолук темасы боюнча өткөнүмдө эмнелерди айтканмын. Бул эң чоң проблемасы бул тарыныч болот. Душа, бул душабыз ооруганда уже биздин органдар оорой баштайт дегенбиз. Органдар ооруп баштап, акыры биздин сырткы, биздин
жүзүзгө чыгып баштайт. Сырткы жүзгө чыгып баштайт. Бул мисалы үчүн беттерибиз карайып баштайт, дактар түшүп баштайт, чачтарыбыз түшүп баштайт. Бул дагы биздин органдарыбыз ооругандын айынан эмнелер ошонун айынан биздин сырткы келбетибиз уже начарлай баштайт. Сырткы көрүнүшүбүз уже өзүбүзгө жакпай баштайт экен. Андыктан эмне кылышыбыз керек экен? Душаны тазалап, женский жактан гимнастикаларды жасап, биз өзүбүздү толук кыла турган болсо, бул бардык нерсени толук билим алып баштап, ошол нерсени практикада колдонуп баштасак, эч кандай зыяны жок болуп баштайт экен. Биздин ден соолугубуз чыңдап баштайт экен. Эми элестетиңиздер, биз ден соолукка керектелүүчү, мисалы үчүн Кудай сактасын, эч ким оорубасын, бирок сиз өтө ооруп больницага жатсам десеңиз, сөзсүз 15-20 миң акчаңыз кетет да, минимум 20 миң акчаңыз кетет да, укол, дары-дармек, бирок ошол укол, дары-дармекти алып, сиз өмүр бою, кандай десем, өмүр бою ошол менен жакшы болуп кетпейбиз, максимум 6 айга чейин ошол укол, дармектерибиз, дары-дармектерибиз кармап тура алат. Ал эми 6 айдан кийин биз эмне кылышыбыз керек? Сөзсүз дагы лечение алышыбыз керек болуп баштайт экен. Ал эми биздин бул билесиздер, көптөгөн биздин сабактарыбыз бар. Ал сабактарды алгандан кийин биздин ден соолугубуз аябай чыңдайт экенбиз. Ушунчалык ден соолукту чыңдайт экенбиз. Бул бир эле жашоо эмес, бир эле жашоо эмес. Сиздин ден соолугуңуз дагы толук түрдө эмне болуп баштайт экен? Өз калыбына келип баштайт экен. Эгерде биз ден соолукту чыңдабасак, көптөгөн айымдар бар да, и сабакка катышып эмне кылабыз, сабакта эмнелерди үйрөнө алабыз, бекер эле акчамды кетирип эмне кылам дейт да эми көптөгөн айымдар. А бул сиздин жашооңуз деле эмес, сиздин ден соолугуңузду чыңдап берет экен. А эгерде сиз азыр кыйналып, өзүңүздү ичиңизде сырыңызды айта албай аткан болсоңуз, ден соолугуңуз ооруп аткан болсо, баштарыңыз ооруп аткан болсо, женский жактан кыйналып жаткан болсоңуз, анда мен ойлойт элем, биринчи сиздин мисалы да доктурга барганга чейин пока сизге психолог керек болот да, психолог керек болот и душаңызды тазалашыңыздар керек болот. Душаңызды тазалагандан кийин анан өзү может медицинский жактан чыга турган болсо, ал өзү эле баардыгы Алла Таала өзү эле ачып берип коет сизге. Ошол сыяктуу бизде азыр суу көтөрүү, груз көтөрүү боюнча өзүбүз сабак алып атабыз. Эртеге өтө чоң ачылыш болот. Мен ойлойм, бул көптөгөн бизнесмен, бул бизнесмен айымдар уже өзүнүн академиясы, өзүнүн обучениялары бар офлайн илим академиясы деп ачылып атат, женская академия деп ачылып атат. Мисалы Ошто деле бар да, 2-3 жерде бар, Бишкектерде бар. Ошолор как раз биз менен интим гимнастика тренерлери керек деп туруп бизге чакырды. Биз бардык, мен бардым. Бирок ал жерге айтып бергенде уже алар сразу айтат, давайте иштешчи, биз менен иштешчи деп атат. Көптөгөн айымдар прилагать этти, белгилүү айымдар прилагать этти, бирок мен алардын аттарын айтпай эле коеюн. Давайте биз менен иштешчи, процент чыгарып берем, давай тренер болуп берчи, ошол МТМ гимнастиканы кошом, офлайнга кошушум керек болуп атат дегендер аябай көп болду. Бирок мен ойлойм, мен айттым, мен өзүм офлайн ачабыз, жакында ачабыз. Ошол жака өзүбүздүн ошо ханишайым баракчасы, бул ханишайым баракчасы. Эртеге ханишайым деп туруп биз дагы окуу борбор ачабыз. Бардык нерсени комплексный кошконбуз ал жака. Биздин жаңы программалар кирет, бардык нерселер кирет. Ошол жакты уже ачылыш кылабыз өзүбүз. Аз калды десек, алар айтып атат, давайте мейли ал жагыңды деле ачып бер дейт. Жаңды деле ачыр, но биз менен деле иштешчи, тренер болуп кет, бизге тренер болуп берчи дегендер көп болду. Алар менен жолугушуп келдим. Бирок мен ойлойм, аларга тренер болуп берсем эгерде да, анда стористерге сени чыгарбайбыз дейт да, стористерге чыгарбайбыз, чтобы интим гимнастика бар, бирок эмне дейт, бирок сени стористерге чыгарбайбыз, сени вообще биздин тренер деп айтпайбыз деп атышпайбы. Эми
элестетиңиздер, мен өзім аларға тренер болып бере тұрған болсам, егер де менің өзімдің офлайн деле офлайн деле өзімдің школам бола тұрған болса, мысалы да, бола тұрған болса, ал жаққа барған айымдар, мысалы, клиенттерді может адам көрі өзіне барған немес жақшы деп кетіп қалшы деле мүмкін да, бірақ сен өзімдің школам бар деп еш қачанда еш кімге айтпайсың, бізге келген айымдарға тақыр айтпайсың деп отады. Еме ошонда мен сразу жоқ дерманда болбойт. Тренер, конечно, если қаласаңыз ошол қыздарыңыздан жөнелтсеңіз, тренер қылып шығарып беруім мүмкін, сертификат өзім беремін дедім. Себебі ертеге уже көрутастар и патент қылып полный печаттарыңызды алабыз. Қандай десем, документальный барлық нәрсе документальный болады. Сертификат тренерлерді может оқытып оқуым деген тренерлер болып отырған болса, біз аларға печатты басып, как аларда тренер қатары өте ала тұрған дәрежеде документтерді туралап жатамыз да. Әмі мен ойлап қалдым, значит, бұл мұрда мен де қорқчумын, конечно, мен қорқчумын да, бұл тренер десе, МТИМ гимнастика бойынша сертификатың бар бі десе, мысалы, онлайн өткенгі сертификат бар, а бірақ офлайн өткенгі бұл тақыр башқача болғандықтан, біз қайра ұшаны түп-түп, түп-түп оқиды деп, азыр ошолунун айынан жүргөн үчүн стандарт сабагыбызды жаап койдук. Стандарт сабагыбыз, Кудай бирса, бул офлайн ачылышты кылабыз, анан кийин стандарт сабакты онлайн дагы эмне кылабыз, кошобуз. Бирок мен кандай десем, ал жактан деле билесиздер, бизде VIP сабакта билесиздер, мен отургузуп туруп техниканы өзүбүз жасатабыз да. VIP сабакта өзүбүз отургузуп, давайте жаса деп, чтобы бизде результат чыксын, результат болсун. Көптөгөн айымдар онлайн сабактарга катышат, бирок практикада аткарбай коюшат да. Практикада аткарбай койсоң, уже сен эмне болосуң? Сенде результат болбой калат. Ошол сыяктуу эле бизде VIP сабакта аларды программалар менен иштейбиз. Да, біз мид программамен отырғызып, шындай отырғызып, әр бір айымды қандай жасауда, техниканы тура жасауда, тура емес жасауда, да қанса болды, чықты, чықпады, установкалары кетті, кетпеді де отырып, біз әні әр бір айымды қара отырып жасатамыз да. Ошо, мен ойлайым, если стандарт сабақты ача тұрған болсақ, шындығында стандарт сабақты ача тұрған болсақ, может, мен азыркы учурда көптөгөн айымдар онлайн көп болсо 5 күн, 10 күн гана жасап коюшат дагы, көптөгөн айымдар жасабай коёт экен да, гимнастикаларды даже жасабай коюшат экен. Мен ойлоп атам, чтобы ошол нерсени дагы мен өзім ошол программалар менен иштеп, бардыгын онлайн эми алыстагылар мага айтып атат да, сиз офлайн ача турган болсоңуз, биз алыстагылар кантебиз, Бишкектегилер бар, Нарын, Таластагы менин баракчамдагы көрөрмандарыбыз бар, ошолор айтып атат, биз анда кантебиз. Если МТИМ гимнастиканы сиз офлайн ача турган болсоңуз, биз деле ошондой үйрөнгүбүз келет, бирок кантип үйрөнсөк болот, эми кээде жасабай коет экенбиз деген суроолор дагы келип атат да. Мен ойлойм, бунун дагы жолун табабыз да, чтобы бизде результат болуш керек да. Биздин баракчаны билесиздер, өтө деле көп реклама кылбайбыз, бирок бизге кандай деп коет эле, сарафанный реклама деп коюп эле, сарафанный реклама, чтобы адамдар бір-бірін чақырып келіп өле, біздің группалар толып қалады да, бір-бірін чақырып өле виптер ошот өле толып қалады. Мен бірекі сторис келе шығарғанда уже айымдар сұрайды, көп болса стористен бірі екілі адам келген айымдар болып да, 2-3 айымдар алауыз, аға чейін уже біздің таныш-таныш арқылы өле келіп, біздің группа толып қалады да. Ертеге стандарт сабақта деле мен ойлоп атамын, Кудай бұйырса, ошондой практиканы аткарта турган программалар менен иштетебиз деп атабыз, чтобы тапшырма так точно аткарыла турган айымдар гана, бизге результат жаратам деген айымдар гана катышат, Кудай бұйырсачы. Ошол сыяктуу Кудай бұйырса, сонун ачылыш болот. Стандарт сабактын күтүп туруңуздар, июлден баштайбыз. Бул жакта
бардык реклама, ой, видеолор тартылат, так дана тартылат видеолордо и өзүбүз дагы жасап көргөзүп, бул мит программа менен гимнастикаларды деле мен ойлойм, результатка чыгам деген оймдар боло турган болсо, анда ошол мит программа менен эле стандарт сабакты кылып алабыз да, кудай бүйрсачы. Себеби VIP сабакта ошондой иштейбиз, билесиздер бул жакта. Кече күнү VIP сабакта бизде результат райыбай көп, результаттар ушунчалык көп, бирок аны пока чыгарбай атабыз. Анан биздин айымдар бул результаттары бул нормально эле көрүнүш болуп калган үчүн вау деп чыгарышпайт да. Вау деп чыгарбайт. Эмне себептен? Себеби биз эгерде биз вау деп бизге ненормально көрүнүш болсо, биз аны ушунчалы уху дей турган болсок, мисалы үчүн да, анда биздин мээбиз ал нерсеге ишенбейт дагы, норма катары албайт. Норма катары болгондо уже бизде убактылуу эле болот. Ал нерсени биз убактылуу эле кармап турабыз. А эгерде бизге норма катары болсо, мисалы үчүн сиздер үйүңүздөргө продукт алып келесиз, эт, нан, күрүч, бул это нормально эле көрүнүш. Бул все равно ал нерсени алып келип жей турган эле продукты. Ал эми сиз күндө кафеге бара турган болсоңуз, күндө сиз бир күндүк эми ойлоп көрүңүздөр, авокадо или дагы кымбат баалуу суши или кымбат баалуу балыктар, форелдер мисалы үчүн 1,5 000 турат, форелдерди сиз күндө алып жеп аткан жоксуз, үйүңүздө күндө алып жеп аткан жоксуз да андайларды. Эгерде ал сиз үчүн норма эмес, мисалы форелди күндө алып жеш үчүн ого кымбат да дейбиз, кымбат да алып жеш деп туруп аны кымбат көрөбүз, биз үчүн не норма ал күндө жеш үчүнчү. Күндө жеш үчүн не норма болгон үчүн ал бизге күндө алып жей албайт экенбиз. А эгерде биз аны как күрүч катары эле, картошка катары эле нормально эле көрүнүш болсо, анда биз ошол форелдерди алып жей турган даражада акча таап калат экенбиз. Көрдүңүздөрбү? Анда биз финансыбыз ушунчалык чоң деңгээлде көтөрүлөт. Мисалы азыр сиз 10,000 айлык алып аткан болсоң, сизге 100,000 айлык норма боло турган болсо, анда сиз нормально эле 100,000 кармап жүрө аласыз. А сиз үчүн 100,000 это нереально боло турган болсо, анда сизге 100,000 акчалар келбейт. Ошол эле сыяктуу бизде результаттарыбыз вау результат көрө турган болсок, анда бизге ал убактылуу эле болуп, кийин ал эмне болот? Ал постоянно болбой калышы мүмкүн да. Ошондуктан биз VIP-теги иштеген айымдар менен эмне кылабыз? Норманы эле киргизип коебуз. Норма эле. Алар болуш керек да бул нерсе деп эле как норма катары эле кабыл алышат. Анан бул жерде дагы бүгүн кечки вебинар башталчу вебинарыбыз акча каражатты көтөрүү. Бул жолдошуңуздун акча каражаты сиз каалаган даражада болбой аткан болсо, анда бизге эмне болот? Бизде айымдарда энергетика жетишсиз болот. Ошондун айынан биз эмне болобуз? Бизде акча каражаты жолдошубуздуку жетишсиз болот. Ошол бизде азыр доходту 3 эсе көтөрүү боюнча вебинар болот. Жолдошуңдун акчасын 3 эсе көтөргүн келсе, бул вебинарга бүгүн ачык сабак болот. Ошол эле баракчада болот. Эртеге уже биз практиканы жасай баштайбыз. Экинчи күнү билесиздер, дайым эле вебинарларды кылып келебиз. Ал вебинарларыбыз ар дайым экинчи күнү практика жасайбыз. Только программа менен. Көп айымдарды албайбыз, болгону саналуу гана айымды алып, биз ал адамдарды практиканы биз өзүбүз жасатышыбыз керек болот да. Ошондуктан көп айымдарды албайбыз. Тем более биз 300 сомдон кылып койдук, көрүп атасыздар. 300 сомдон болгону 300 сом 3 күндүк вебинар. Бирок бул подсознательный киргизе турган VIP сабакта берилчү техниканы беребиз. Жана дагы өзүбүз жасатабыз ал нерсени. Ошондуктан кимде ким дагы вебинарга катышуучулар болсо, жетишип калсаңыздар болот. Уже группалар ачылып атат, ошол группаларга кошуп жаткыздар. Ошол кыздарга байланышсаңыздар болот, ал кыздар сиздерди кошуп коет. Кечке чейин чек жөнөткөн кыздар гана жетишип калат. Бүгүн кечке ачык эфир кылабыз, ошол ачык эфирде уже
қантып жазыламын дейді вебинарға. Вебинарға жазылыш үшін әзір сіздерге астына номер қалдырып қойым, эфирді сақтап тұрып номер қалдырып қойым, ошо номерге байланышсаңыздар сіздерде чекте, ой, реквизиттерді жөнөтөт, ошо реквизиткеле акча салып тұрып, которуп, чекте жөнөтөсіздер, группа мені қошып қой десеңіздер, вебинарға ей қошып қойшат алғыздар, Андықтан емне қылабыз. Андықтан кечке чейін жетишип калсаңыздар болот. Урматтуу тоюмдар, билесиздер, бизде астында отзывтарды бул кандай десем, ыраазычылыктар деп аябай көп киргизип турчу элек. Чотто акыркы убакта такыр боша албай атабыз. Такыр боша албай аткан үчүн эмне кылабыз? Киргизе албай атабыз. Жана дагы биз фотосессияларды кылайлы, бир жолу бардыгы мындай профессионально болуп кетсин деп деген үчүн дагы көп маалыматтарды киргизбей атабыз. Кудай бирсе жакында бул баракчабызда өтө чоң-чоң ачылыштар болот. Өтө чоң ачылыштар болот. Кудай бирсе бардык нерсени көрөсүздөр. Биздин стористтерди карап турсаңыздар, баракчабызды карап турсаңыздар, өзүңүздөргө керектүү маалыматтарды аласыздар. Бул жерде ханиша айым деп ачканыбыздын себеби дагы ошондой. Бизде айымдар эмне болот, айымдарды биз комплексный, кайсыл жакта эмнелер керек, айымдарга эмне керек экен, ден соолук керек, бала тарбиялоо керек, айымдарга ошондой эле гимнастика керек, төшөк мамилеси керек, эркек менен болгон мамилелер керек э. Ошону баардыгыны биз комплексный кылдык уже. Анан бул жерде эмтим гимнастика боюнча көрдүңүздөр э, эмтим гимнастика боюнча онлайн тренерлер көп, бирок офлайн өтө турган бизде Кыргызстанда аз эле экен, саналуу гана экен. Мен буну ясно көрдүм да ужечи. Көрдүм, мурда мен деле коркот болчумун, азыр уже өзүм окуп аткан үчүн офлайн тренер катары мен силерге кандай десем, вообще сонун биз билбеген, даже онлайн өтүп аткан айымдарда көп билбеген нерселер аябай көп экен. Анан бул жерде медицинскийдагы образование болсо жакшы экен деп, пилос ал жакта дагы уже тактап атабыз. Кудай бирсе, может мен өзүм жакында уже даже университетке тапшыргым келип атат. Эмне себептен? Себеби акшор гинеколог болууну калап атам да, уже ушул жакты вообще сонун тактап, ушул женский ден соолукту өтө чыңдасак, өтө бекем кылсак, бул үй бүлөнү да бекемдей алабыз. Ошондуктан анан өзүбүздүн ден соолугубуз дагы чың болуп баштайт. Биздин нервибиз, биз оорубасак, биздин нервибиз чыкпаса, биздин балдарыбызды дагы туура сонун тарбия бере алат экенбиз. Энергетикабыз канчалык күчтүү болот турган болсо, эмне кылат экенбиз? Ошондо биздин бардык жактан туура тарбия, биздин сонун балдарды өстүрөт экенбиз, үй бүлөлүк мамилебиз чыңдалат экен, жана дагы ден соолугубуз чың болот экен. Уже биз үй бүлөлүк мамилени чыңдагандан кийин, энергетикабыз күчтүү болгондон кийин, ден соолугубуз оорубагандан кийин биздин поколение уже тазаланат экен. Бул илгери замандарда бул бизде королдор да, королдор эмне кылган экен, айымдарды именно бул груз көтөрүп, же болбосо бул суу тартуу менен, же болбосо шамдарды өчүрүү менен гана айымдарды аялдыкка алган экен. Экинчи, үчүнчү аял кылып алганда ошону текшерип туруп, ошол королдор ошол айымдарды өзүнүн кандай десем, аялы катары алышкан экен да. Бизде деле мисалы кыргыздарда деле болгон экен, аны мен мурда уккан эмес экен, жакында уктум. Бизде кыргыздарда деле ошол илгери бул чумал оорусу күчөйүп кеткен э, бизде оспа оорулары болгон мезгилде бул иммунитет түшүп кетет экен да. Иммунитет түшкөн мезгилде уже женский жактагы уже алсыз болуп баштайт экен. Ошол мезгилде бизде кыздарды именно эмне кылган экен, кыздарды сийдирип көрүп, мисалы да алы сийгенде, мисалы ошол анын женский бул маткалары бул өтө бекем болгонун билгизген экен да, билдирген экен. Ошондой кылып биздин өтө байлар, өтө баягы кандай десем, өтө
ба белгилүү королдорубуз ошонтип кыздарды өзүнүн балдарына ошо кыздарды сийдирип көрүп туруп анан алган экен да, алып берген экен. Ал эми жакын эле алсыз сийген кыздарды алып берген эмес экен, бизде деле ушундай болгон экен илгери, бирок мен ошону билген эмес экен, жакында ошону уккум да. Уксам анан ойлоп көрдүм, өтө туура экен. Себеби бизде азыр бул көрүп атасыздар, азыркы учурда бул эки жыл мурда бул ковид оорусу болду. Ковид оору болгондо көпчүлүк айымдардын иммунитети слабый болуп баштады. Көптөгөн айымдардын иммунитети слабый болуп көп ооруй турган болуп калдык. Ошол сыяктуу эле бир мезгилдерде дагы ушундай вирус оорулары болгон мезгилде балдарды чтобы көбөйтүш үчүн, өзүнүн уурусун көбөйтүш үчүн кыздарды ошол көрүп сийгенине каратып туруп алган экен. Көрдүңүздөрбү? Бул да бизде болгон экен, бул египеттерде эле эмес, бул бизде деле болгон экен ал нерсе. Андыктан бул женский жакты өтө бекемдешибиз керек экен, ден соолугубузду бекемдешибиз керек экен. Алымбек датка деле Курманжан датканы ошентип карап алган китепте бар. Ооба, көрдүңүздөрбү? Ушундай экен да, көптөгөн ошо сыйдырып көрүп өтө бекем, ден соолугу чың айымдарды, бул кыздарды ошентип көрүп алган экен да. А бизде деле ошол нерсе болгон экен. Ал эми бул нерсени биз чыңдаш үчүн бизде азыр Кудайга шүгүр, азыр биздин заманыбыз сонун деп ойлойм. Неге дегенде бизде онлайн жетишип атабыз, айымдар үйдө туруп деле сабак алып атат. Ушундай сабактар уже көбөйгөн сайын адамдардын ою өзгөрүп баштады. Мурда илгери мен бул баракчаны билесиздер, бул баракчаны мен көп убакытка чейин 8 ай эми бул нерсени алып чыксам эл эмне дейт, эл кандай ойлойт, ким эмне дейт экен, эми төшөк мамилеси десе эле биз да ойлойбуз да сразу эле уже бул ал нерсени уят көрөбүз да, уят көрүп ошо уят дейт да деп жүрүп мен 8 ай бул баракчаны ачпай жүргөнмүн, жабык баракча кылып жүргөм. Кечээ жакында эле ноябрда ачып баштадым, ноябрда ачып баштап уже көрсө уже адамдар бул нерсе керек экен, ден соолукка өтө пайдалуу экен. Мен ойлогом биринчи окуган мезгилдерде бул биз эми эркекке эле керек да, эркекке эле бул кынапты кичирейтиш керек деп ойлойт элек да. Анан көпчүлүк айымдар айтат, төрттү беште төрөгөн айымдар бул көпчүлүк күйөөсү ойногонда ойногон айымдар бул төрөгөндө эле айтат экен, гинекологдорго айтат экен, мен бул жагымды тигип кичинертип берчи дейт экен. Эми тигип кичинерткени менен ал жакты тигип койду, элестетиңиздер, тигип эле койду, ал эми башын эле тигип коет да. Эч качанда бул эми бул кынап боло турган болсо кынаптын башын эле тигип коет, анда тиктирсе башын эле тигип коет дагы, кичирейтип коет да башын эле, элестетиңиздер. Эми бул жактагы булчуңдар уже алсыз, бул жактагы булчуңдар өйдөдөгү кынап эми мындай болуп кетет, мындай болуп кетет, ошонун башын эле тигип коет. А бул жактагы уже биздин булчуңдарыбыз алсыз болгондон кийин эмне болот? Ал бул жактан эле мужской член да, член бул жактан эле баягы тарыйып кире турган болсо все равно наркы жакта кармалбайт, нар жакта биздин булчуңдарыбыз бош болот дагы, все равно ал нерсе эмне болот экен, все равно кыздар, жаш кыздардыкы бул башкача болот экен. Ороза айында мен катышкам, алла ыраазы болсун, сиздердин мага жардам берди, рахмат дейт. Сонун ошон үчүн көрдүңүздөрбү, бул тиктирип койгону менен, бул женский пластический операция кылганы менен все равно барып биз гимнастиканы жасап алсак булчуңдар, өзү булчуңдар бул бышык болбойт экен да, булчуңдарыбыз бош болот экен, все равно бош болот экен. Мен ойлодум эми көпчүлүк айымдар тиктирип койсом уже болду деп ойлошот да, жок, андай эмес. Анда все равно эркек бул билинет экен, эркекке деле бул баш жагы эле тар болот экен дагы, уже үстү жактары кең эле ошол эле булчуңдарыңыз болот экен. Анан мен ойлогом бул эми эркекке эле керек, бул күйөөгө эле керек деп ойлогом, жок. А так биз азыркы учурда окуп аткан үчүн вообще бул терең, бул вообще башкача экен, бул вообще биздин ден соолугубузга өтө пайдалуу экен, бул 100% пайдалуу экен. Карасам көпчүлүк айымдар чындыгында ооруйт, чындыгында бизде 80% айымдар
киста, миома, эрозия пайда болуп баштайт экен. Ал бул жаш келиндерде дагы бар экен. Бул жаш бир төрөгөндөн кийин деле бул гимнастиканы жасаса, ошол нерсе келбейт экен. Ошол нерсе эрозия болбойт экен. Миома болбойт, киста пайда болбойт, и ошонун айынан эмне болобуз? Ден соолугубуз чоң болуп баштайт экен. Анан көпчүлүк айымдар бар, бул выделение көп келет дейт, выделение женское, бул дагы эмнелер бар. Мишна келгенде дагы ооруп келет, белим ооруйт дейт, анын артында бул көптөгөн причиналар турат, көптөгөн причиналар турат. Ошол айынан дагы бул айыз келген мезгилде белибиз ооруйт, ичибиз ооруйт, табарсык жактарыбыз ооруй баштайт экен да. Аны кээбирки айымдарда цистит көп болот, цистит болуп кетип калат. Ошол дагы өтө бул кандай десем, өтө кыйнай турган оору да, цистит. Сисит болгон, бул өтө опасный да. Мен бир жаңы турмушка чыккан мезгилде болгонмун, аябай кыйналганмын да. Ушунчалык кыйналгам, эми ал мезгилде билбейт экенмин да. Ошондуктан урматтуу айымдар, бул нерсени биз сөзсүз кылышыбыз керек экен. Бул 100% айымдар бул менен гимнастика менен алек болсо, гимнастиканы жасап турса, көптөгөн оорууну алдын алат экенбиз. Көптөгөн оорууну алдын алат экенбиз. Көрдүңүздөр, бизге даже ден соолук темасы боюнча сабак бергенде VIP сабакка ошол ден соолугумду чыңдайм, акча ушунчалык кете берет, бирок мен жакшы боло албай, ар жерим ооруп эле, белим ооруйт, башым ооруйт, көрсө жүрөгүм дагы ооруй баштайт экен деген айымдар деле бизден келип сабак алып, Кудайга шүгүр, бир айда эле уже результаттары болуп атат, и андан сырткары дагы эмнелер болуп атат. Андан сырткары өзүнүн жашоосунда бактылуулукту сезип атат. Бул биз жашайбыз, бирок ошол жашоонун дагы бактылуулугун сезбейт экенбиз. Жашоонун бул даамыны сезип жашабайт экенбиз. Биз ошто бул жашаш керек деп эле жашап жүрө берет экенбиз да. Эч нерсени ыраазы болбойт экенбиз. Көпчүлүк акча келет, акча келсе деле ошол нерсеге ыраазы эмес экенбиз. Үй бүлөбүзгө ыраазы эмес экенбиз. Үйдө бар буюмубузга ыраазы болбойт экенбиз. Даже балдарыбызды өзүбүздүн менчик кылып, балдарыбызга дагы ыраазы болбой кетет экенбиз көпчүлүк айымдар. Уже менде чоңураак эжелер даже балдары менен проблемасын чечип башташты. Кудай буюрса жакшы VIP сабактан. Себеби биз өзүбүз көрүп атасыздар, мужской психологияны окудук. Бул жактан аябай көп билим алдык, Кудайга шүгүр. Ошол билимиң канчалык болсо, бул эч качан да кыйналбайт экенсиң, көп жактан кыйналбайт экенсиң. Кудайга шүгүр, бир мезгилде ал нерседен эл не дейт экен деген нерседен уже арылып, ушунчалык кандай десем, айымдарга наоборот пайдабыз тийип атканыбызга ушунчалык ыраазы болуп кеттик да. Өзүбүзгө дагы, конечно, ыраазы болуп атабыз. Себеби биз канчалаган айымдын ден соолугуну пайда келтирип атабыз, и ошондой эле үй бүлөлүк маселесин чечип атабыз, балдары менен болгон маселени чечилип атат. Бул кандай гана бакыт. Андыктан урматтуу айымдар, ар бир сабакка катышканда, конечно, ар бир айым билим алыш керек. Ошол билимди дагы кимден алыш керек, туура кантип алыш керек, ошону эмне кылыш керек экен, далилдеп алышыңыздар керек экен. Бизде буга чейин аябай көп сабактарга катышкан айымдар келип отуруп, эмне болду? Келип отуруп, ал башка сабактарга такыр эле катышпай калышат да. Такыр эле башка сабактын кереги жок экен. Бул жактан уже баардык нерсени түптөп алсак болот экен дешип. Кудайга шүгүр, ал ошол деңгээлде билимибиз бар, Кудайга шүгүр. Азыр именно гимнастика болуп жана даже көрүп атасыздар, даже мен азыр айтып кеттим, даже медицинское мен образованияны даже ойлонуп атам да. Уже медицинское образование бул женский гинеколог, уже женский акушер гинекологду мен уже окушум керек экен, даже ошого тапшырышым керек экен, даже мен ошону изилдеп чыгышым керек экен деп ал жакты да уже пландап жатам. Көрдүңүздөрбү? Бул бир кесиптин ээси болуш үчүн ар тараптан болуш керек экен. Буга чейин мисалы мен өзүм бухгалтерди бүткөн болсом, азыр 32 чыксам,
эми 32 чыктым да, 32 чыксам эми элестетиңиздер. Бул билимдин эрте кечи жок экен. Чындыгында эрте кечи жок экен, бирок сен өзүңө жаккан билимди, өзүңө жаккан жумушту иштесең, бардык нерсе өз калагандай болуп баштайт экен. Көрдүңүздөрбү? Бизде азыр 3-чү айда бизде предназначение, миссиясын табуу боюнча иштешип атат. Карап көрсө, бул менин ишим өзүмө жакпайт экен деп өздөрүнө өздөрү даже таң калышат да. Түшүнүктүү болду, урматтуу айымдар. Түшүнүктүү болсо сиздер менен коштошом. Эгерде суроолоруңуздар болсо, берип кетиңиздер. Суроолоруңуздар жок болсо, Кудай берсе кечинде уже акчаны көтөрүү, жолдошуңуздардын акчасын көтөрүү боюнча ушул жерде эле открытый сабак кылабыз. Бирок техниканы жабык Zoom-дан эмес, Meet программадан өтөбүз. Ошондуктан бул мен ойлойт элем, чтобы онлайн өткөндө дагы бул көпчүлүк айымдарда результат болуш үчүн анын түпкү изилдеп чыгыш керек экен да. Бул көпчүлүк айымдар өзүнө башкаруу кыйыныраак болот экен. Адам бул өзүнө өзү башкарыш өтө кыйын болгондуктан практикаларды көп адамдар жасабай коет экен. Ошондуктан биз VIP сабакта практиканы жасатууну киргиздик. Өз-өз жасатып отурууну. Эми мен ойлоп атам, стандарт бул эмчим гимнастика боюнча дагы именно кандай мид программа дейт. Эмчим гимнастиканы дагы мен ойлонуп атам, алыстагы онлайн катышуучулар болсо, может ушул программалар менен кара отуруп жасатыш керек экен деген ой келип атат да магачы. Себеби результат болуш үчүн. Бүттү. Сизге эми норманы берейин. Түшүнүктүү болду, урматтуу айымдар. Жакшы калыңыздар, кечинде Кудай бирсе көрүшөбүз. Бардык.